Ayız jakşı bı? Bardığız janınızda oturgan adamlarga jakşı kaalo tilek aytıp, maanayların kötörüp, sababızdı baştaylı. Adegende baldar, biz kaytalap alalı. Көбөйтүүнү даражага кантип көтөрөбүз? Кана эстейбиз балдар? Көбөйтүүнү даражага көтөрүү үчүн ар бир көбөйтүүчүнү ошол даражага көтөрөбүз жана жыйынтыктарын көбөйтөбүз. Эстедикпи балдар? А-Б'нын эненчи даражасы барабар А-нын эненчи даражасы жана Б'нын эненчи даражасы. Эми даражаны даражага кантип көтөрөбүз? Туура балдар, даражаны даражага көтөрүүдө негизин ошол мурдагыдай калтырабыз, ал эми даража көрсөткүчтөрүн көбөйтөбүз. А-нын эминчи даражасын эненчи даражага көтөрөбүз. Barabar A darajası M köbөйтүлгөн N. Üç A kvadrat B minus 8 X Y Z. Beş A kvadrat X'nin 5-nji darajası Y'nin 4-nji darajası. Jana başka ушул ушундай туюнтмалар бир мүчө деп аталат. Демек балдар булар кандай туюнтмалар экен? Bu jerde kanday amaldar bar? Demek, sandardın, özgörmelördün, jana alardın darajalarının köbөйтүндүсүнөн түзүлгөн туюнтмалар bir mücö dep atalat. Üç a kvadrat b'nin dördüncü darajası köbөйтүлгөн minus beş a b kub x kvadrat berilgen tuyuntmanı standarttuu türgö keltirüü kerek bolsun. Demek berilgen tuyuntmanı özün jazdık. 3a kvadrat b'nin 4-cü darajası minus 5 a x kvadrat b kub kalkaltıra geçiresiner kaldır. Para var bu jerden. Berilgen sandardın özün jazıp alabız. Demek 3 köbөйтүлгөн minus 5 деп жазып алдык. Андан кийинки окшош өзгөрмөлөрдү катарынан ирети менен жазабыз. A квадрат A B'nin 4-cü darajası B куб жана X квадрат барабар. Эми топтоштурабыз. Сандарды көбөйтөбүз жана окшош мүчөлөрүн даражаларын кошобуз. Жообу минус 15 а'нын кубу b'нын 7-чи даражасы жана x квадрат. Демек, бир мүчөдө биринчи орунда сан көбөйтүүсү жана ар түрдүү өзгөрмөлөрдүн даражаларынын көбөйтүндүлөрү турган болсо, анда ал бир мүчөнүн стандарттуу түрү болот. Өзгөрмөлөрдү алфавиттик тартипте жазуу талап кылынат. Demek балдар, минус 15 а'нын кубу b'нын 7-чи даражасы жана x квадрат деген бул бир мүчөнүн стандарттуу түрү деп аталат экен. Стандарттуу түрдө сөзсүз түрдө биринчи сан көбөйтүүчүсү туруш керек экен. Андан кийинки өзгөрмөлөр алфавиттик тартипте жазылышы керек. Стандарттуу түрдө жазылган бир мүчөнүн көбөйтүүчүсү бир мүчөнүн коэффициенти деп аталат. Кана бул жерде коэффициент канча экен балдар? Минус 15. Демек, стандарттуу түрдө жазылган бир мүчөнүн сан көбөйтүндүсү бул ал бир мүчөнүн коэффициенти. Жөн гана сандар, же болсо жөн гана өзгөрмөлөр жана алардын даражалары дагы бир мүчө боло алат.
Misalı, minus 52 dağı bir müçe, 18 dağı bir müçe, y'nin kubu dağı bir müçe, jön gana x al dağı bir müçe. Minus a dağı bir müçe, 5'ten 1 dağı bir müçe, jana başka. Bir müçenin darajası dep, ağa girgen bardık özgörmelerdün daraja körsötkücülörünün summasın aytabız. Эстеп калабыз, балдар. Бир мүчөнүн өзгөрмөлөрүнүн даражаларынын суммасы ошол бир мүчөнүн даража көрсөткүчү деп аталат. Эгерде бир мүчөдө өзгөрмө жок болсо, башкача айтканда жөн гана сан болсо, анда анын даражасын 0'ге барабар деп билебиз. Тогуз анын бешинчи даражасы x, y, 4'üncü даражасы. Ушул бир мүчөнүн даражасын аныктайлы, балдар. Аны үчүн өзгөрмөлөрдүн даража көрсөткүчтөрүн кошуп чыгабыз. Даража көрсөткүчтөр бул жерде 5, x'deki 1 жана y'deki 4. 5 кошулган 1 кошулган 4 бул 10'го барабар. Demek 9 A'nın 5. derecesi x, y'nin 4. derecesinin bir derecesi 10'a barabar eken. Minus 5 bir müçesinin derecesi 0'a barabar. Antkeni bir müçe san türünde verilip jatat. Berilgen toyuntmalardın кайсынысы бир мүчө болот, аныктайлы, балдар. 19 AB минус 4 C куб D 33 кошулган X, Y 102 көбөйтүлгөн минус X, Y квадрат A koşulan B koyulan 24. Minus M, Y. X kvadrat koşulan X kub. 45. Kana mese baldar, uşu berilgen tüyüntmalardın içinden bir müçönü anıktaylı. Taptık bu baldar kaysılar bir müçö. Anda mese tekşereli. Bir müçe bolsa, eğer berilgen tüyüntma bir müçe bolsa, anda al tüyüntmanın üstünde koşu belgesi çıkat, al emi. Bir müçe emes bolsa, kemitü belgesi çıkat. Tekşerüge dayar biz bu baldar. Anda mese başladık. 19 A, B. Bir müçe eke ne baldar? Minus 4, S, kub, D. Бул дагы бир мүчө экен. 33 кошулган x, y туюнтмасычы. Бул бир мүчө боло албайт экен, балдар. Себеп дегенде, бир мүчө бул сандардын, өзгөрмөлөрдүн жана алардын даражасынын көбөйтүндүсүнөн түзүлөт. Бул жерде кошуу амалы бар болгон үчүн бир мүчө боло албайт. 102 көбөйтүлгөн минус x, y квадрат. Бир мүчө экен бул дагы. A кошулган B көбөйтүлгөн 24. Бул жерде да кошуу амалы бар. Ошондуктан бул туюнтма дагы бир мүчө боло албайт. Минус m, y. Туура, бул бир мүчө. X квадрат кошулган x куб. Заматсыңар, балдар, туура таптыңар деп ойлойм. Бул жерде дагы кошуу белгиси бар. Ошондуктан бул бир мүчө боло албайт. Ал эми жөн гана 45'чи. Сан түрүндө берилген бир мүчө. Берилген бир мүчөлөрдү стандарттуу түргө келтиргиле. Жана коэффициенттерин атагыла.
8x kvadrat x. Бул тыйынтманы балдар кантип стандарттуу түргө келтиребиз? Бул жерде сан көбөйтүүчүлөрдөн бири эле экен, э? Сан көбөйтүүчүсүн ошол бойдон калтырабыз. Ал эми өзгөрмөлөрүн топтоштурабыз. X kvadrat көбөйтүлгөн x бул барабар x'nin кубу. 1.2 a b c көбөйтүлгөн 5a. Сандарды көбөйтөбүз, э? 1.2 жана 5. Көбөйтсөк 6 болот. A квадрат b c 3x y көбөйтүлгөн минус 1.7 y. 3 менен минус 1.7 көрсөк минус 5.1 x y квадрат. Ана эмесе ушул берилген түйүнтмалардын адегенде коэффициенттерин таап алалычы. Биринчи түйүнтмада коэффициенти 8. Экинчи түйүнтмада 6. Үчүнчү түйүнтмада минус 5.1. 6c квадрат көбөйтүлгөн минус 0.8 c. 6-ны минус 0.8-ге көбөйтсөк минус 4.8 c куб. Окшош өзгөрмөлөрдү топтоштурдук. Коэффициенти минус 4.8. 3.2 m квадрат n көбөйтүлгөн 4.5 n куб. Бул жерде n балдар 4.5 менен 3 кыскарат, э? Же болбосо айтабыз, эмне кылабыз балдар? Кана табабыз. Чыккан санды 2-ге көбөйтөбүз. 4.5 менен 3-тү кыскартсак 1.5. 1.5-ти 2-ге көбөйтсөк 3. M квадрат n'дин 4-чү даражасы. 2.3-1 a квадрат x көбөйтүлгөн минус 7-3 a куб x квадрат. Биринчи берилген түйүнтманы балдар буруш бөлчөккө айланып, буруш бөлчөк аралаш бөлчөктү дурус буруш бөлчөккө айлантып алабыз. Ал үчүн бөлүмүн өзүн калтырабыз. Бүтүн бөлүгүн бөлүмүнө көбөйтөбүз жана алымына кошуп алымы кылып жазабыз. Демек 2'ни 3'кө көбөйтсөк 6, 6'га 1'ди кошсок 7. Демек 3'төн 7 деген бөлчөк келип чыгат. 3'төн 7 жана 7'ден 3 бөлчөгүн карама каршы кыскартып жиберсек 1 калат, минус 1. Демек жообу минус а'нын 5-чи даражасы, x'тин 3-чү даражасы. Коэффициенти канчага барабар экен бул түйүнтманын балдар? Минус 1. Ал эми бир мүчөлөрдү көбөйтүүдө негиздери бирдей болгон даражаларды көбөйтүүнүн эрежеси колдонулат. Мисалы карайлы. 3a квадрат b куб көбөйтүлгөн минус 5 a b'нин 4-чү даражасы c квадрат. Бул жерден сандардын өзүнчө көбөйтөбүз. 3 көбөйтү минус 5 a квадрат a b куб b 4 c квадрат. 3'тү минус 5'ке көбөйтсөк минус 15 a куб b 7 жана c квадрат. Демек
Bir mücelerdün koeffisientlerini köbeyttük. Negizleri bir dey bolgan darajalardı köbeytüünü köбөйтүп түйүнтмөнү стандарттуу түрдө жазабыз. Берилген бир мүчөлөрдү көбөйткүлө дейт. Ана балдар, аткаралы 4x көбөйтүлгөн 7y. Бул жерде негиздери бирдей болгон даражалар жок. Демек, коэффициенттерин көбөйтөбүз. 4'tü 7'ye koyduk. 28 x, y. X kvadrat, y'nin 5'inci derecesi köbeytilgen minus 6 x, y kvadrat dey. Demek, x kvadrat menen x, y'nin 5'inci derecesi menen y kvadrat. Okşuş müce bol çatat, he? Demek, cevabı minus 6 x kub, y'nin 7'inci derecesi. A kvadrat x'nin 5'inci derecesi b köbөйтүлгөн minus 0.6 a x b kvadrat köbөйтүлгөн 0.6 a kvadrat b kub. Даражасы окшош болгон мүчөлөрдү өзгөрмөлөрдү топтоштурабыз. Демек жолу minus 0.36 A'nın 5-ci derecesi, B'nin 6-ci derecesi, X'nin 6-ci derecesi. Minus 5'ten 1 M kub, N'nin 4-ci derecesi, köbөйтүлгөн 5 M kvadrat, N kub. 5'ten 1 menen 5'ti kıskartsak, 1 kalat. Demek cevabı, minus M'nin 5-ci derecesi, N'nin 7-ci derecesi. Bir mücelerdü derecağa kötörü üçün negizleri bir dey bolgan derecelerde köbüydüğünün cana, derecanı derecağa kötörüünün ereceleri koldanılar. Alarkanda ericilerle boldar. Eski salavuz dağı misal çağıravuz. Minus 2 a kvadrat b x kub s'nin 4-cü derecesini 3-cü derecaya götürülü. Demek ar bir köbөйтүүчүсү belirgen bir mücelge barbar bolu 3 yolu yazıbalabız dağı köbөйтөбүзө. Cevap olsa ar bir köbөйтүүчүнү 3-cü derecaya götürübüz. Cana cevapların köbөйтөбүз. Minus 2'nin 3-cü derecesi, a kvadratın 3-cü derecesi, b'nin 3-cü derecesi, x kubtun 3-cü derecesi, cana c4'tün 3-cü derecesi. Minus 2'nin 3-cü derecesi kança leveldir? Minus 8. Minus 8, a'nın 6-cı derecesi, b kub, x'nin 9-cü derecesi, cana c'nin 12-ci derecesi bolat baldır. Geçersen bu jerde 7 bolup kaptır. Biz bilebiz, köbөйтөбүз. Daracanı daracağa götürgende, daraca bir körsötküçtörü köbөйтүлөт. Daracağa götürünü atkaralı. 3x kvadratın kubka götürgülü deyip. Demek 3'nin kubu cana x kvadratın kubu. 3'nin kubu 9, x 2'nin 3 kubu 6. Minus 2 a'nın 4'nci derecesi b kvadratın kubu'a götürgülü deyip. Minus 2'nin kubu a'nın 4'nci derecesinin kubu b kvadratın kubu. Demek baldar cevabı minus 8 a'nın 2'nci derecesi b'nin 6'nci derecesi. Minus a kub b kvadrat s4'tün 4'nci derecesi. Barabar a'nın. Baykasanar baldırına. Bu jerde 2'nci de. Daraja körsötkücü taksan bolup jatadı. Demek daraja körsötkücü tak bolsa.
жана даражага көтөрүлүү үчүн мүчө терс сан болсо биз айтканбыз, терс минус белгиси сакталат. Ал эми даражасы жуп санда болсо минус белгиси жоюлат. Бул жерде 4 жуп сан болгондуктан минус белгиси жок болуп кетти дагы. A'nın 12 derecesi, B'nın 8 ve S'nın 16 dereceler kaldı. Minus 3x kvadrat, Y'den 4 derecesi, beraber. Minus 3'nin 4 derecesi, X kvadratın 4 derecesi, Y'den 4 derecesi. 3'dü 4 yolu koyduk. 3'dü 3'ü koyduk. 9, 9'dü 3'ü. 27, 27'nin 3'ü 81 eken bolduk. 81, x'nin 8 derecesi, y'nin 4 derecesi. Standarttuu bir mücho türünü keltirgiledik. 25 a'nın 4 derecesi, 3 a kubtun kvadratı, para var. 25 A'nın 4. derecesi, köydülgün 9 A'nın 6. derecesi. Görüp çıtasan rebaldar, birinci derecağa götürünü atkarağız. Andan son köydü bilgisini atkarağız. Demek 3 A kubtu kvadratı götürsek 9 A'nın 6. derecesi. Barabar 25 köydülgün 9 A'nın 4.sü yana A'nın 6. derecesi. Barabar 225 A'nın 10. derecesi. 8 B 15 köytülgün minus B 4. Barabar 8 B 15 köytülgün jön gana B'nin 4. derecesi sebeplerinde 4. Jupsan. Jupsan bolgonda minus belgisi joyulup ketet. Demek cevap aldar 8 B'nin 19. derecesi. 3 b'nin 5. derecesinin kvadratı köytülgün 9'dan 2 b kub barabar 3'ün kvadratı 9 b'nin 5. derecesinin kvadratı b'nin 10. derecesi köytülgün 9'dan 2 b kub 9 menen 9'u kıskartsak 2 kalat. Demek cevabımız 2 b'nin 13. derecesi. Anda mesele balar. Үйгө тапшырманы жазып алалы. Минус 8 АБ көтүлгөн минус 2 бүтүн ондон 5 Б квадрат. 10 А квадрат Б квадрат минус 1 бүтүн ондон 2 А куб. 2М куб.